Жакшылык кылуу мүмкүнчүлүгүн каалаган учурда пайдалансак болот. Биз да бүгүн материалдык жактан жардам бере албасак дагы, колубуздан келген жакшылыкты кылып көрүүнү чечтик. Азыр биз Ош шаарындагы борбордук базарда турабыз. Анда эмесе кеттик. Бүгүн кайсы кандай кызыктарга жолугат болдук экен, алдыдагы учурларда көрөбүз. Менин колумдан эч нерсе келбейби же айтор жардамга муктаж адамдар көрүнбөйбү, алдыдагы мүнөттөрдө күбө болобуз. Бул жакта эжекелерибизге жардам берип коелу. Саламатсыздарбы, келиңиз, көтөрүшүп коеюн. Ой, рахмат. Кайсы жака, бул жака алып барыш керекпи? Кайсы жака? Кандай жакшы кызсың. Ушундай жакшы. Кайсы жака жолугуп эже? Ушул жерде эле жалаптан келаттык эле. Ушул жерде эле күтүп атканбыз да, эрте отурат. Бул жакта байкебиз дагы бир аз кыйналып баратат окшойт. Саламатсызбы? Келиңиз, көтөрүшүп алайын. Келиңиз, бериңиз, бериңиз. Бериңиз, бериңиз, бериңиз. Болду, байке. Ийгилик, неберелериңизди окуп коюңуз. Болуп, рахмат, силерге тынч дайымачы. Рахмат. Мына ушундай замандаш анча деле оор эмес экен. Албетте, аз да болсо жардам бердик. Бул да болсо биздин бүгүнкү ошол жардам берген инсаныбыздын жүзүнө аз да болсо жылмаюу тартуу болот деген ишеничтебиз. Дагы кимге кандай жардам керек болду экен? Ош шаарындагы борбордук базарда жүрөбүз. Жардам колун сунуу максатында. Бул жакта жардамга муктаж адамдар көрүнбөйт. Бул жакты сапырап алалы. Кандайсыз, эжеке? Келиңиз, келиңиз, көтөрүшүп алайын. Жакшысызбы? Саламатсызбы, эже? Кандайсыз? Келиңиз, мен айдап алайын. Кайсы жакка алып жөнөдүңүз, эже? Мессаңызгабы? Мына эже, соодаңызга береке, жакшы сатып алыңыз. Биз азыр ушул базардын айланасында жүрөбүз. Базардан эки жактан чыккан адамдарга жардам берип, биздин максат албетте адамдарга жардам берип жылмаюу тартуу болот. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Келиңиз, бериңиз, мен көтөрүшүп алайын. Ош Пирим телеканалы ушул Рамазан айынын алдынан элдерге бир аз болсо да жардам берели деп чечтик. Эжеке үйүнө азык түлүк алып жөнөптүр. Бул жерден маршрутка отурасызбы, эже? Жок, дагы кыла тургандарыбыз бар. Булардын баарын кандай көтөрүп кетесиз? Жада маршрутка отура коебуз. Маршрутка отурасызбы? Эжеке азыр дагы деле азыктарды алууну улантууда, үйүнө аш басканга күрүч алып жаткан учуру. 160, ал кайсы жака барат эле? Мадыгы. Суу өтчү арыктардын ичи мусорго толуп кетиптир. Бул арыктын ичи суу өтчү арык эмес эле, таштанды таштачу урнага айланып калган окшойт. Кечиресиз, саламатсызбы? Кайсы жака таштасак болот? Урна барбы жакын ортодо? Саламатсызбы? Таштанды салчу урналар барбы жакын ортодо? О, жолдун аркы бетинде бар. Аркы бетине басайлыбы? Ал жактан деле эмнегедир көзүбүз түшпөдү. Ошондой болсо деле элдер айткан жакка барып көрөлү. Эже, кечиресиз, таштанды таштачу урналар кайсыл жерде бар? Түшүнбадым. Кайсы жерге таштасак болот буларды? Ана жерге коюп койсоң, ошо эгасы келип алып кетет. Ага чейин таштандылар салып кое бересиңерби арыктын ичине? Ана жерге коюп коет, ошо келип йыгыштырып кете берет. Алдым, арыктын ичине таштандыларды жыйнап коюп коюшат экен. Таштанды жыйначулар келип арыктын ичинен алып кетишет экен. Макул, биз дагы издеп көрө береличи. Балким таштанды салчу атайын урналар орноштурулган болсо керек. Кудайга шүгүр, бул жакта бир кичинекей таштанды салчу урна бар экен, ошол жерге жетели. Мына, тилекке каршы, мына жанына коюп койгонго туура келет, анткени башка мындай болгон таштанды салчу урналарды көргөн жокпуз. Балким, эми таштандыларды атайын адистер келип, ушул жерден жыйнап кетишет. Жакшылык кылуу үчүн чоң күч эмес, болгону жан дүйнөдөгү каалоо керек экен. Мен дагы бүгүнкү милдетимди аткардым дебеймин, сиздерге дагы мындай жакшылык кылууну сунуштаймын. Эгер кимдир бирөөнүн жүгүн жеңилдетип, балким, жакшы сөз айтып жардам берген болсоңуз, ал дагы бир чоң жакшылыктын катарын толуктайт деген ишеничтебиз.